Саламатсыздар, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, сиздерге кечки кабарлар топтомун сунуштайбыз. Кадамжайда элдин малына кол салган эки карышкыр үч чөө атылды. Маалым болгондой, акыркы жумада Марказ айыл аймагынан бир карышкыр үч чөө, Кадамжай шаарынын Сары Тала жайлоосунан бир карышкыр атылды. Бул жырткыч жаныбарлар жергиликтүү элдин малдарына кол салып зыян келтирген. Учурда Марказ айыл аймагында чөө бөрлөр кескин көбөйүп, малдарга тынымсыз кол салып жатат. Андыктан чөөлөрдү 22 ноябрга чейин жок кылуу планы коюлган. Жыл башынан азыркы күнгө чейин район аймагынан 51 карышкыр 23 чөө атылган. Болот Шамшиевдин унаасын урдап чыгып өрттөп кетишти. Бүгүн 12 ноябрда милициянын басмасөз кызматы билдиргендей, бул факты Свердлов РИИБ тарабынан каттоого алынган. Көп узабай, тактап айтканда 10 ноябрда автоунаа Ысык-Ата районундагы Милянфан айылынын аймагынан өрттөлгөн абалда табылган. Учурда тиешелүү экспертиза дайындалып, тергөө иштери улантылып жатат. Чүй облусунун Белоодск айылында тепловоз эркек кишини коюп кетип, ал каза болду. Бул тууралуу милициянын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, кырсык 10 ноябрда саат болжол менен 16:00 чамасында болгон. Тепловоз Белоодск айылынын 54 жаштагы тургунун коюп кеткен. Ал темир жолго чуркап чыкканда машинист тепловозду токтотууга үлгүрбөй калган. Учурда соттук медициналык экспертиза дайындалып, окуянын чоо жайын аныктоо үчүн аракеттер көрүлүүдө. Ысык Көл районунда жол кырсыктан 5 адам жабыркап ооруканага жеткирилди. Маалым болгондой, жол кырсык 9 ноябрда Чырпыкты жана Тору Айгыр айылдарынын ортосунда саат 16:00 чамасында катталган. Жол кырсык боюнча тиешелүү экспертиза дайындалып, текшерүү иштери жүргүзүлүүдө. Кийинчерээк маалым болгондой, Балыкчы шаарын көздөй бараткан Toyota Wish үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу рульга ээ боло албай, унаа ала салып кеткен. Айдоочунун айтымында ал таң аткыча тойдо болгон. Жолдо унаасын башкарып келе жатып көзү илинип кеткенин айткан. Жеңиш аятында жаштар өчпөө сотко жылынып, спирт ичимдиктерин ичишет. Дем алыш күндөрү шаар тургундары мындай көрүнүштөрдү көп кезиктиришет. Бул жерди булгоола деген шаар тургундарынын өтүнүчүн алар тоготуп да койгон эмес. Бул жер аза күтүү жана маркумдарды эскерүүчү жай. Бүгүн бул жерге колдорун жылытышат, а эртең шишкебек бышырышат дейт күбө. Мына урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, ушул менен биздин кечки акыркы кабарлар топтому аягына чыкты. Сиздер менен мен Самарбек Мапыков болдум. Оюңуздарды комментарийге калтырып, жакса лайк басып, каналыбызга катталганды унутпаңыздар.